Бул укмуш жана кызыктуу. Мектептеги сабактарда эң алдыңкы илимий ачылыштарды пайдалануу, дүйнөнүн эң кызыктуу музейлерине баруу жана эң ири китепканаларда сакталган сейрек кездешүүчү китептерди окуу. Ушунун баары класстан чыкпастан, мектепке билим жүгүн ийилип көтөрбөстөн, жеңил желпи гана баруу. Туш келген окуу жайга эмес, өз көңүлүң каалаган институтка өтүү, башкалардын ачылыштарын пайдалануу жана өз жаңылыктарың менен бөлүшүп туруу. Бул кыялдануу эмес. Бул ачык билим берүү. Ачык билим берүү бардык каалоочуларга чексиз мүмкүнчүлүктөрдү ачып берет. Ачык билим берүүнүн башкы идеясы эң алдыңкы билим берүүчү жана илимий маалыматтарды интернетте жайгаштыруу менен ар кимдин акысыз пайдаланышын камсыздоо. Ар бир адам дүйнөнүн мыкты университеттеринин окуу материалдарын пайдаланууга интернетке кирүү гана жетиштүү. Эң негизгиси, ачык билим берүү акысыз билим алууга шарт түзөт. Сиз айылда же шаарда жашайсызбы? Университетте же мектепте окуйсузбу? Эми анын эч айырмасы жок. Мындан ары сапаттуу жана акысыз билим алуу мүмкүнчүлүктөрүнө толгон дүйнө сиз үчүн дайыма ачык. Ал үчүн кол созуу гана керек.